Бизде мэриянын кызматкерлери, менин төрт орун басарым машиналарда, могу акыбалы кырсык, аябай эскилиги жеткен. Могулар кайсы жылкы машиналар булар? 2007. 2007 болсо, ошондо канча болуп калат? 10, 20 жылдык машиналар. Сиздин Да. орун басарларыңыздын эски машинесин биздин балдар жапжаңа машина деген. Жок, бере албайм, товарищ полковник, бере албайм. Менде тиги эмелерим, службаларым да бар да: УГД бар, УКС бар, ВГО бар, водоканал бар. Алардын да машина эскилиги жеткен да. Кудай кааласа, акырын акырындан эметем, жаңыртып бүтүртөм. Бизге алты машина белек келди, алты машина. Бирөөнү сизге берейин, товарищ полковник. Рахмат. Бирөөсүн берейин, калганын бул өзүм орун басарларым берсем, ыйлайт буларчы. И так мен айтты, сиз бизге да машина. Сиз жөө жүргүзүп үйрөтүп койдуңуз уже. Ооба. Келгиле анда. Жолдош полковник, ак жолтой машина болсун. Рахмат. Ооба. Чоң рахмат. Ооба. Чоң рахмат, чоң рахмат. Ошо биздин Кыргыз элиме кызмат кылам. Рахмат, ошо. Ооба, биздин мэриянын атынан белек болсун. Рахмат чоң. Бул алты машина баардыгы биздин мэрияга жанагындай спонсорский жардамга келишти. Менин досторум ошо бир белек, мэрияга белек берели деп, кандай белек кылалы дегенде, мен айттым, анда машина алып бергиле десем, машина алып келишти. Кана, отуруп бир айдап көрөбүз, э. Так, кийинки машинени биздин могу эмеге беребиз, э. Так, Андрей Шерсеналиевич, ак жолтой болсун, жакшы айдаңыз, жакшы иштеңиз эми. Арыбызга кызмат кылабыз. Ооба, сизди гана жумушка ташыйт, сизди жумушка алып барат, жумушка алып келет. Эч качан үй бүлөңүздү ташыбаш керек. Жарайт. Жеке менчик машина эмес. Аялыңыз айдабаш керек, өзүңүздү шоферго бересиз. Мына, көрдүңүзбү, тим эле жапжаңа, жапжаңа. Анан аялыңыз айдап, балдарыңыз садикке алып барып, тиги мектептен андай болбойт, көрбөйт. Так, бул биринчи. Экинчи, жанагы эме, жумуш бүттү, машина алып барып гаражда турсун. Кана, гараждын жетекчиси, берип атасыз. Жумуш бүткөндөн кийин машиналар баары гаражда туруш керек. Кудай кааласа, азыр гаражды бүтүрөбүз, азыр алабыз баарын. Не дай бог, бул жерде царапина болуп, бирөө жеке кызыкчыны айдай турган болсо, тойго, жакшылык жамандыкка көрбөйүн, түшүндүңөрбү? Все, так, кана, отуруңуз.